Манас радиосунун маалымат аналитикалык уктуруусу. Ракурс. Урматтуу Манас радиосунун угармандары, биз бүгүнкү ракурс уктуруусунун жүрүшүндө студиянын коногу Манасчы, филология илимдеринин доктору Таланталы Бакчиев менен улуттук көнөргүс руханий мурастарыбыз тууралуу сүйлөшүп жатабыз. Эгерде сиздерди кызыктырган суроолор бар болсо, анда 0705001029 WhatsApp номерине суроо узатсаңыздар болот. Ошондой эле бизди Медиа Манас KG дарыга аркылуу YouTube каналыбыздан жана Facebook баракчабыздан ортоктош боло аласыздар. Жогоруда белгилеп өттүңүз, ушу Манас тууралуу кеп куруп калдык. Бүгүнкү күндө манасчыларыбыздын духу, руху кандай? Сиз ушул тууралуу да айтып өтпөйсүзбү? Эгер угармандарыбызга удаа эле айтып өтөйүн, биз жакында эле президент жарлыкка кол койгонун айттык. Көпчүлүк коомдук ишмерлер ушул академиянын түзүлүшүн кубаттап жатышат. Манас жана Чыңгыз Айтматов улуттук академиясынын түзүлүшү бул баягы туура чечим болду, жакшы болду, аркалачу көп нерселер бар депчи. Сиз көп жылдан бери окумуштуу катары, манасчы катары, ушу руханий дүйнөдө келаткан адам катары айтып өтсөңүз, Кыргызстанга эмне берет ушул академиянын түзүлүшү? Сиз кандай көрөсүз? Абдан жакшы суроо, абдан мындай керек суроо да. Менин ушул Манас дүйнөсүндө аралашып ошону менен жашап келе жатканыма 30 жылдан ашыптыр. Ошол жылдар аралыгында мен көп элди да көрдүм, жерди да көрдүм. Ошону менен бирге ошол элдин өзүнүн маданиятына, өзүнүн эпосуна, өзүнүн айтуучуларына болгон мамилесин көрдүм. Суктанган учурлар болду, тамшанган учурлар болду, кейиген учурлар болду, атаганаат деп. Бизде болсо мынакей бүгүнкү күндө президентибиз Сооронбай Шарипович Жээнбековдун демилгеси менен ал кишинин мынакей саясий чечими менен жарлык чыгып улуттук академия түзүлүп жатат. Бул мындан 20 жыл мурда түзүлсө деле жаман болмок эмес. Бул учурдун талабы болуп турат. Бул 25 жыл мурда деле ушул академия түзүлсө жакшы болмок да. Себеби ошол эле 1000 жылдыктын шарапаты менен ошонун күйүүсү менен ушундай бир мекеме мамлекеттик түзүлүп калса жакшы болмок. Бүгүнкү күнгө чейин Кыргыз Республикасында Манас иштерин жүргүзүү боюнча бир дагы мекеме мамлекеттик болгон эмес. Албетте Талас облусунда Манас ордосу бар, улуттук комплекс. Ал Манас иштери боюнча иш жүргүзбөйт, ал болгону этнографиялык маданий объект болуп эсептелинет. Ал эми Манас иштери боюнча иш жүргүзө турган бизде мекеме болгон эмес. Манас дирекциясы болгон 1000 жылдыкта 98 жылы ал жоюлуп, анан биз ошо Манас боюнча иштерди Илимдер академиясында, Улуттук Илимдер академиясында, жогорку окуу жайларынын баягы күчү менен, ошолордун баягы деми менен, ошолордун аракети менен аткарып келдик. Маданият, маалымат жана туризм министрлиги, анан билим берүү илим министрлиги. Мына ушул биздин мамлекеттик курамдар ошол Манас боюнча иштерди жүргүзүп келди. Бирок баарын бир жерге топтоп, анын илимин дагы, аны маданият жаатын дагы, ишмердүүлүгүн дагы, руханий жаатта дагы, билим берүү жаатта дагы иш жүргүзө турган атайын бир мекеме болгон эмес. Баягы асмандан тилегенибиз эми жерден табылып, Кудайдын буйругу менен ушул академия түзүлүп атат. Бул абдан жакшы жышаана, бул жакшы аракет, бул жакшы бүгүнкү күндүн бир жеңиши дагы, ийгилиги болуп турат. Мен билгени, мен муну какшап эле жогорку кеңештин деңгээлинде деле, президенттик аппараттын деңгээлинде деле, өкмөттүн деңгээлинде деле муну ушу бир нече жылдан бери айтып келе жаткам.
жок дегенде ушул улуттук борбор же эл аралык борбор түзүлсө деп. Себеби мынакей Россия Федерациясынын койнунда турган Якутия Саха Республикасында Олонхо институту бар. Олонхо театр бар. Андан сырткары мынакей мурдагы жылы алар эл аралык Евразия өлкөлөрүндөгү эпостордун борборун ачты. ЮНЕСКОнун колдоосу менен. Ошондой эле мындай республикалык алкакта, федерациялык алкакта Алтай Республикасында, Башкортостан Республикасында, Туа Республикасында ушундай мекемелер бар да. Монголияда бар ушундай мекеме. Бизде тилекке каршы мындай мекеме болгон эмес. Мынакей бүгүнкү күнү ошол түзүлүп, баягы кубанчыбыз абдан баягы көккө жетип турган учурда. Эми маселе анын курамы кандай болот, анын ишмердүүлүгү кандай болот, ал академиянын оз уйпасы эмне деген ар тараптуу ар кайсы чөйрөдөн ар кайсы деңгээлде ушундай суроолор жаралып атат. Бул академия эми менин түшүнүгүмдө мен ал академиянын курамы жөнүндө, анын мазмуну жөнүндө эч кандай кабарым жок, колумда дагы эч документ жок. Мен түшүнүгүмдө бул билим берүү жана илимий багыттагы иш жүргүзө турган мекеме болуш керек. Анда ошол Манас таануу жаатында, Манас таануу жаатында эле эмес, жалпы эле эпос таануу жаатында мындай окутуу иши жүргүзүлүш керек. Андан сырткары илимий багытта дагы изилдөөлөр жүргүзүлүш керек. Андан сырткары маданий, руханий багытта дагы кандайдыр бир өзүнүн ишмердүүлүгүн тартуулап туруш керек да. Эми албетте бул Манас жана Айтматов академиясы деп аталып атат. Экөө эки башка дүйнө, мындай терең алып караганда экөө эки башка жанрдагы экөө эки башка дүйнө. Чыңгыз Айтматов бул профессионал жазма адабиятынын өкүлү. Манас эпосу болсо бул элдик ооз эки чыгармачылыктын үлгүсү, байыркы үлгүсү. Анан экөөнү мындай эки бөлөк академия боюнча эки бөлөк мындай деңгээлде караганда туура болмок. Эми рас мындай түшүп түзүлүп калган соң муну деген эми баягы кош канаттай кылып бирдей алып жүрүш керек. Себеби экөө тең мындай кыргыз элинин намысы, аброю болуп тургандыктан экөөнө бирдей мамиле кылып иш жүргүзүш керек деп ойлойм да. Абдан жакшы, урматтуу Манас радиосунун угармандары, эгерде ракурс уктуруусунун жүрүшүндө ушу студиянын коногу таланталы Бакчиевке сурооңуздар бар болсо, анда 0705-00-1029 номер аркылуу WhatsAppка суроо узатсаңыздар болот. Жогоруда айтып өттүңүз, ушу Манас жана Айтматов академиясынын алып кетчү миссиясы тууралуучу. Угармандардан суроо келип түшүптүр. Таланталы ага айтсаңыз, манасчыларыбызды сиз алардын арасында окумуштуу катары келаткан көрүнүктүү адамдардын бирисиз. Негизи эле Кыргызстанда манасчылардан окумуштуу болуп ошо окумуштуулукту аркалагандар барбы деп сураптыр биздин угарманыбыз. Эми бүгүнкү күндө аспирантурада окуппу же докторантурада окуппу же кандидаттык же докторлук иштерин жазып аткан манасчылардан жок. Бирок дээрлик баардык биздин бүгүнкү манасчыларыбыз, жаш манасчыларыбыз, орто муундагы манасчыларыбыз жогорку билимдүү, айрымдары филология факультетин бүтүргөндөр, айрымдары консерваторияны, улуттук консерваторияны бүтүргөндөр. Баардыгы жогорку билимдүү, алар эми аракет кылып илимге дагы
аракет кылса, элим жаатында дагы манасты изилдөөгө аракет кылса жакшы болмок. Себеби бүгүнкү күндө бүгүнкү замандын дагы доордун дагы азыркы биздин жашап жаткан бу абалдын дагы талап ушул болуп атат. Массалык маданиятта табыз, ааламдаштырууда атабыз. Мына ушул заманбап адам болуу керек, заманбап манасчы болуу керек деп түшүнөм. Манас айтуу менен эле эмес, ошо айтып аткан манасыңды дагы иликтеп, башкалар айткан манастын варианттарында иликтеп, изилдеп, аны элге, жалпы эле адамзатка жеткирүү керек да. Мындай жөнөкөй тил менен, илимдин тили менен баягы чөйрөгө жараша ылайык жеткирип, анан ошону менен биз жайылтат элек деп түшүнөм да. Нурболот деген угарманыбыз суроо узатыптыр, ушу манас таануу сабактары мектептерде эмне үчүн окутулбайт дейт. Эми бул ошо биздин Кыргызстандын маселеси. Жогорку окуу жайларында милдеттүү сабак катары окутулуп келе жатат. Мына 2012 жылдан бери президенттин жарлыгы менен милдеттүү түрдө бардык жогорку окуу жайларында жана атайын орто окуу жайларында окутулуп келе жатат. Саат бөлүнгөн атайын. Ал эми жалпы орто билим берүү окуу жайларында, мектептерде манас таануу сабагы өтүлбөй келет. Бирок ошол манастын тематикасындагы же болбосо манас эпосун өзүн кыргыз адабиятынын алкагында бир нече саат бөлүнөт дагы ошол 11-чи, 10-чу, 9-чу орто класстардан тартып жогорку класстарга чейин окутулат. Бирок албетте бизде ошондой аракет бар, ошондой аракет анан мындай ниетибиз дагы бар. Келечекте ушу мектептерге дагы эле эмес, бала бакчаларга дагы атайын ушу манас таануу сабагын киргизсек деген. Азыр аракеттер бар, Кудай буюрса бала бакчага ошо бала бакчанын деңгээлиндеги методикасын иштеп чыгып мындай бир көргөзмө куралдарды колдонуу менен сабак өтсө, мектептерге да ушундай бир жеңилдетилген формада манас таануу сабагы өткөрүлсө дейбиз да. Жакшы. Негизи эле азыр карапайым калк айтып калдыңыз, глобализация доорунда жашап жатабыз деп. Мамилеси кандай ушу манас өнөрүнө? Анан мектеп окуучулары ошол эле өсүп келаткан муун кандай карайт? Аларга керекпи? Баштапкы кызыгуусун таратып жиберген жокпу манас өзү? Ошо бул дагы маселе. Эми бул айтып атпайбызбы, ошо ааламдаштыруу доорунда, ааламдашуу доорунда маалыматтын ушунчалык көптүгүнөн балдарыбыз деген азыр мобилдик телефонду жатса дагы койнуна ала жатып, басса да, турса дагы, отурса дагы ошо телефон менен эле алаксып калды да, керек болсо китепти карабай калды. Бул чоң маселе, бул чоң маселе. Бул эми биринчи кезекте усулдуктун жогорку деңгээлде иштелип чыгышында турат. Экинчи маселе ошол мугалимдин өзүндө дейм да, мугалимдин өзүндө. Кандай окуучу болбосун, кандай сабак болбосун, аны кызыктыра ала турган, ошо сабакка дагы өзүнө дагы тартып ала турган бул мугалимден. Ата эненин орду канчалык? Ата эне деген албетте ата эне дагы үйдөн өз алдынча үй бүлөлүк алкакта, үй бүлөлүк деңгээлде баласына деген ошо элдик маданиятка, элдик салтка таянып, ошондой ыкмада ошо тарбиялык иштерин жүргүзсө болот эле манаска карата. Менимче деген мугалимге ата эне деген жардамчы гана болот да. Себеби манасты эми манасты алып салалычы такыр кыргыз элинен. Кыргыз эли эч нерсесиз, тарыхы менен эле калат, анан тили менен эле калат, болду. Биз байыркы элбиз деген эле ошо байыркы тарыхыбыз менен эле калабыз. Манас бул кыргыз элин, кыргыз элин манассыз элестетүү мүмкүн эмес. Бул биздин жогоруда мен айткандай жүзүбүз, абройбуз болуп атат да. Бул биздин өзөгүбүз болуп атат да, руханий өзөгүбүз болуп атат. Баягы орус элин православие чиркөөсүсүз элестетүү мүмкүн болбогондой эле
кыргыз элиндеги манассыз элестетүү эч мүмкүн эмес. Ооба, сиздин да ушинтип айтканыңыз бар, манассыз улуттук эс тутумду, улуттук мүнөздүн биримдигин элестетүү мүмкүн эмес деп. Биздин угарманыбыз Ысык Көл областынан Асылбек дейт. Саламатсыздарбы Манас радиосу. Таланталуу агай, айтсаңыз, Манас таануучулук илимине кызыккан жаш муундун өкүлдөрү арбынбы дейт. Арбын эми мурдагы жылдарга салыштырмага албетте арбын деп айта албайм, бирок бар. Бар. Азыркы күндө бизде мынакей Манас таануу илиминде бир нече доктордун, илимдин доктору бар. Мурда биз бир эки эле илимдин докторуна ээ болчубуз. Азыр мынакей акыркы 2-3 жылдан бери мына илимдин докторлору, илимдин кандидаттары бар. Буга биз тоо дешибиз керек. Биз ушу өзүбүздүн адистигибиз боюнча кандидаттык же докторлук эмгегибизди, диссертациябызды коргоо үчүн казак окумуштууларына кайрылып, аларды чакырып, алардын добушуна дагы аябай мындай муктаж элек да. Азыркы учурда Кудайга шүгүр, жаштарда бар кызыгы, бирок маселе башкада болуп жатпайбы? Эгерде биз ошо Манас таануу адистик катары окутуп, аларды ошол окуу жайынан диплом берип чыгара турган болсок, анын барып иштей турган жери жок болуп атпайбы? Ал иштей турган жери биринчи кезекте мектеп, бала бакча, эгерде ал педагог боло турган болсо, анан жогорку окуу жайлары. Эгерде ал илимпоз болсо, жарасы жеңилирээк. Окумуштуу илим жолуна түшөм десе, андан жарасы жеңилирээк, ал өзү өз алдынча илим изилдөө жолуна түшөт, аракет кылат. Ал эми мугалимдик жагын алганда, бул жерде ошол Манас таануу адистигин бүткөндөн кийин бара турган жери жок болуп калып атат да, ошо бүтүрүүчүнүн. Маселе ушунда. Мектепте Манас таануу сабагы жок. Жогоруда сөз кылдык ушу академия туурасында. Ушу академиянын аткаруучу миссиясына киреби ушу Манас таанууну акыркы чекитине чейин жеткирүү? Мисалы үчүн ошо даярдалган окумуштуулар, педагогдор кайра эмне кылыш керек? Окуу жайын бүткөндөн кийин илимди аркалап эле жүрө бериш керекпи, же Манас айтып эл кыдырып кетиш керекпи? Ушу академиянын макамы ушул жаатта кандай мүмкүнчүлүктөрдү ачат? Мен биринчи кезекте айтар элем, бул академиянын эң башкы максаты бул Манастын идеясын, Манас эпосунун анын феноменалдуулугун калың катмарга жайылтуу, жеткирүү биздин республикалык алкакта. Андан да кем эмес негизги милдети дүйнөлүк эл аралык алкакка алып чыгыш керек да. Биз өзүбүздүн казаныбызды эле кайнай бербей, аны эл аралык деңгээлде которуу ишин колго алыш керек. Бизде азыр эми Манасты бир нече эле бир ондогон эле тилдерге которулду. Ал эми якуттун кечээки эле мындай колго алынып келе жаткан Олонхо эпосу деген мына кийинки эле жылдары көптөгөн тилдерге, ондогон тилдерге которуп, керек болсо өзүн эле Олонхо эпосун которбостон, биздин дагы башка элдердин дагы ошол эле башкырлардын Уралын, кыргыздардын Манасын которуп өзүнүн калкына, якуттарга жайылтып атат да биздин эпостарды. Ошон үчүн биринчи кезекте дагы ошол бул өтө чоң милдет дүйнөгө жайылтуу иштерин заманбап электрондук дейде, китептик түрдө, мүмкүн оюндар түрдө, баланын баягы курагына ылайыктуу анимациялык түрдөбү, ушундай ар кандай жолун табыш керек, анан аны жайылтыш керек. Анан дагы бир маселе, биз азыр Манас таануу дегенде эле сөзсүз түрдө эле филологиялык тармакты элестетебиз да. Филологиялык дегенде бул биринчи кезекте фольклористика, адабият таануу, анан лингвистика. Ал эми Манасты бул үч эле тармак изилдей турган бул дүйнө эмес. Муну деген тарыхчы дагы, муну этнограф, муну антрополог, муну баардык бизде азыркы бар дүйнөдө бар кайсы илимдер болбосун, ошол илимдердин баардыгы тең
өзүнүн изилдөө объектисин Манастан табалат да. Ошол эле медицина, астрономия, астрология, экология, бардык илимдер өзүнүн объектисин табалат Манастан. Ошону биз ошол деңгээлге чыгарып, ошол ар тараптуу дисциплиналар аралык кылып изилдеп анан дүйнөгө таратып салып бере турган болсок, ошондо Манастын кадыры өсөт, ошондо Манасты түшүнүп, ошондо Манасты аркылуу кыргызды да таанытыр дейм да. Жогоруда айтып өткөндөй, мени кызыктырган дагы бир маселе Талант агай буга чейин дагы жаңылбасам ушу Манас айтуу күндөрү бир нече жолу өткөрүлдү. Бир датага утурулай болбосо, анан бир кезде бул тарых музейинде да Манас айтуу түндөрүнө орун берген учурлар болгон. Анан жер жерлерде Манас айтып эл аралап ушундай таанытып жайылталабыз. Бүгүнкү күндө ошо эл муктажбы Манас айтуучуларга? Анан Манасчылар өздөрү кантип жашап жатат? Албетте муктаж. Элибиз азыр эми Кудайга тобо. Баягы 90-чы жылдарга салыштырмалуу эл мындай карды ток деп коелучу. Материалдык жактан дагы жаман эмес. Элдин баягы короосунда малы, чөнтөгүндө пулу бар дегендей, Кудайга тобо дейли. Бирок бул материалдык жагы. Ал эми руханий жагын карагылачы. Руханий жактан азыр деген дээрлик бардыгы ар бир адам кыргыз эле эмес, Кыргызстан эле эмес, дүйнө жүзүндө ушундай абал болуп атат. Ар бир адам жалгыз. Өзү менен өзү керек болсо өзүн таппай атат бул дүйнөдө. Эмне кыларын билбей, кайсы жерден өзүн табарын, кайсы жерге барып өзүнүн бул дүйнөдөгү оз ыйпасын аныктарын билбей, өзүн дүйнөдөгү ордун таппай жүргөндөр. Дээрлик ар бир экинчи адамда бул сезим турат. Биз ушул азыркы таптан, азыркы ушул абалдан чарчагандай, жалпы эле адамзат чарчаган абалда тургандай болуп атат да, сезимде болуп атат. Эмне кыларын билбей, өз ордун таппай, айласын таппай турган учур. Мына ушундай учурда ар бир адамга ошол табигат менен жаратылыш менен Кудай менен атам замандан бери келе жаткан ата бабалардын руху менен байланышууга, же болбосо ошолор менен болууга, ошолорго жакындоого аракеттер түзүлөт да. Мына ошол ушундай жагдайда бизде Манас бул миңдин бири. Манас бул кыргыз элинин дарысы. Манас бул кыргыз элинин антивирусу. Манас бул кыргыз элин сактап кала турган жан сактоочусу. Мына биз ушуну унутпашыбыз керек да. Бул кыргыз элинин мүңкүрөп айласын таппай, не кыларын биле албай турган учурда ошол Манасы жан сакчы болуп бере алат да. Аны окуп эле эмес, аны ошол угуш керек. Манасчынын оозунан оозэки салттуу жолдо угуп, ошондо ал өзүн табууга, ал ошол ата бабаларын эстөөгө, ошолорго кайрылууга жол ачылат да. Мына Манас айтуунун бирден бир оз ыйпасы да ушунда да. Атам замандан бери ошол мал ооруганда дейбиз, адам ооруганда Манасын чакыртып анан айттырып атпайбы? Биздин ата бабаларыбыз даанышман эл болгон. Ошол бекеринен кылган эмес, ошол өзүн табуу үчүн, өзүн аныктоо үчүн Манасчыларды чакырып анан Манас айттырган. Мына азыр дагы ошол дарыбызга биз муктаж болуп турабыз. Иш түзүндө кандай болуп атат? Азыр эми жана биз 7 күндүк күнү түнү тынбай Манас айтуу иш чарасы ошол 14-чү жылы Саякбай атабыздын 120 жылдыгына карата өткөрүлгөн. Ошону дагы бир мындай демилгечиси мен ошону алып чыккан дагы ошол Манасчыларга да ортого салып ушууга ким чыдайт? Ким 7 күн Манас айтканга туруп бере алат дегенде ушу
14-чү жылдын май айы эле ошондо биринчи жолкусуна жети эле манасчы чыккан. Ушу жети күнгө биз түтөбүз деп. Мына ошол жети күндүк Кудайга шүгүр бүгүнкү күнгө чейин мына ар бир жылы бир жолу жети күн түнү манас айтылып келе жатат. Бул те муну жаңы ойлонуп табылган, бул табылган эмес, бул атам замандан бери эле мурда эле биздин ата бабалар манасчылар ушул жолдо келген. Күнү түнү манас айтып келген. Болгон ошону биз кайра жаңыртып, жаңылап, кайра жаратып элибизге бүгүнкү күнгө алып келдик да. Бул жанагы сахнаданбы же теледенби 5 мүнөт, 10 мүнөт манас угуу эмес. Бул деген ошол манасчынын жанында отуруп, керек болсо ыксырап, керек болсо уктап, керек болсо жөн эле мындай отуруп сүкүт тартып укканга жетпейт. Ушул самалыкты көбөйтсө болобу? Мисалы жылына, жыл мезгилинде бир жолу. Албетте, ошо мен жана жогоруда айтпадымбы? Биз бир жылда бир жолу ушул иш чараны өткөрүп атабыз. Былтыр ушул иш чара Карга акенин 300 жылдыгына карата Дархан айылында өткөргөнбүз. Андан бир-эки эле жума мурда 3 күн 3 күн бою манас айтуу иш чарасын ошо Арык атанын 450 жылдыгына карата өткөргөнбүз Аксууда. Анан Сагынбайдын 150 жылдыгына карата өткөргөнбүз. Ушундай бир кайсы бир кыргыз элине аты калган, эмгеги сиңген даанышман олуй адамдардын бир жылына каратабы, урматына каратабы ушундай өткөрүп келе жатабыз. Эми бул акыркы эле бир демилге же иш чара эмес, мындан дагы башка пландар бар. Кудай буйурса, Кудай буйурса мен муну деген бизди мынакей көрүп азыр баа берип атам да, таң калып атам. Бизди көрүп, биздин үлгүбүздү, биздин тажрыйбабызды азыр Хакасиядагы колго алып, азыр жер жерлерди айыл-айылды кыдырып, булар азыр мына кыштын күнү, азыркы учурда мынакей айыл-айыл кыдырып өздөрүнүн дастандарын айтып атат. Алтай Республикасында дагы өздөрүнүн ошо кайчылары ошентип дастандарын айтып атат. Айыл-айыл кыдырып бекер клубтарга барып эле элге жарыялап эле саатын белгилеп айтып атышат. Мына ошол биздин үлгүбүздү, биздин мисалыбызды колго алып алар ошону аткарып келе жатат. Бизде ката канат ушу манасчылар мамлекет колдосо ушу ар бир айылды, ар бир райондо кыдырып өзгөчө башка өлкөлөр менен чектеш район менен айылдарды кыдырып ошол жерге бир манас айтып манаска сугарып кетсек абдан жакшы болот эле. Менде да ушундай тилек бар. Тилекке каршы бизге бөлүнгөн убакыт жыйынтыкталып жатат. Чындыгында эле манасчыларыбыз ушу кербен болуп жер жерлерге барып жети дубанга кыдырып ошол жакта дагы кичинекей бала бакчасында жашындагы балдарыбыз бардыр, балким ушу манас айтып өнөргө кызыккан ал таланттарды таап айрыкча мектептерде жана конкурстар өткөрүлүп ушу манас таануу боюнча мектеп аралык жарыштар жаш өсүп келаткан муунга жакшы сабак болуп атканын көрүп атканбыз. Теле аркылуу дагы аны берчү ушул нерсе дагы жайылтылып уланса бул өсүп келаткан муунга жакшы өрнөк болмок. Анан кербендерди уюштурса жеке эле мамлекеттин колдоосун күтүп отурбай манасчылар өзлөрү демилге кылып, себеби сиз деле манас айтпасаңыз ооруп калат болушуңуз керек. Илимди эле аркалап жүрө берсе албетте, албетте бул дагы бир четинен сизге тоскоолдук жаратат болуш керек. Манасчылык өнөрдү айткан сайын баягы уланчу нерсе да туурабы? Сизге эркин микрофон берейин, угармандарыбызга эмне айтат элеңиз? Ушуга окшогон манас менен Чыңгыз Айтматов улуттук академиясын бириктирип салды. Өз өзүнчө кылса деле болмок, бирок экөөнү кош канатты алып кетсек дагы болот деген пикириңизди айттыңыз. Сизге эркин микрофон. Рахмат. Мен элиме, калкыма кайрылып айтар элем, манас дүйнөсү жалгандыкты, эки жүздүүлүктү
kalpçılıktı anan kol üstünün göz sırtından mamile kılığını jaktırbayt, kağılabayt. Anı Kırgız elinin tarihinde anday mamilege kılgan Manaz düğünesinin mamilesin biz misallardan ulan bilebiz. Aytarım uşul Manasıbızga biz tatlıktı kızmat kılsak deyim. Sebebi uşul gün göçeyi Manas bizge kızmat kılıp geldi özü. Bizge kızmat kılıp bizde uşul Kırgız eli kılıp saktap geldi. Düğünüge tanıtıp da geldi. A biz Manas üçün emne kıldık. Çin niyetimizden, çin jürögübizden oşo içken aşıbızı jerge koya koyup kızmat kılgıday dengelge jetsek eken deyim. Rahmat sizlerge. Чоң рахмат, убакыт бөлүп студияга келип кызыктуу маек куруп бердиңиз. Урматтуу Манас радиосунун угармандары, ушуну менен бүгүнкү ракурс уктуруусун жыйынтыктайм. Бүгүн биз уктуруунун жүрүшүндө студиянын коногу Манасчы филология илимдеринин доктору Таланталы Бакчиев менен Манас көөнөрбөс мурасыбыз, негизи эле улуттук руханий мурастарыбыз тууралуу кеп курдук. Сак саламатта туруңуздар. Рахмат. Манас радиосунун маалымат аналитикалык уктуруусу. Ракурс. Манас FM, Бишкек 102.9, Чолпон Ата 93.7, Нарын 93.7, Талас 88.1. Интернет-сайт media-manas.kg. Электрондук дарек info@media-manas.kg.